Балам мына төшөгүнөн турдубат. Моюнумдан кучактады болдурап, алаканын өптүм дагы баламдын тең согушту ойлоп турдум тунжурап. Самак эле менин досум сырдашкан. Укмуш болчу күлкү менен ыр жактан тызылдаган октор тына калганда ыр күлкүгө бөлөп бизди жыргаткан. Самак айтты: "Кайда жүрдүң жанатан? Мына балам, сен баламды карасаң, ал бала эмес, турду кагаз үстүндө купкуу болгон кичинекей алакан." Самак аны өбүп абдыга. Булутунду бала кандай жакшына, ошол түнү алакандуу кагазды коюп жатты жаагынын астына. Далай өбүп, самак ошол сүрөттө. Далай жолу алмаштырдык түнөктө, бир кыштакка кирип бардык жоо сүрүп, дүкүлдөтүп, үмүт зор жүрүп. Бир короодо бала бул не ушундук, таппай калдык айлана. Жардам сурап, бала колу эрбемдеп, балабыз бизден өтүп жайнады. Ал баланы аң-таң калып карасак, баарыбыздан самак тура баласак, наристени бошотууга байлоодон аттап-буттап чуркап кетип баратат. Ыйлап турган ал балага таңылып, жеткен кезде атасындай сагынып, кара түтүн боз топурак бурк этти, коюп койгон жоо минасы жарылып. Андан дары мен айта албай баратам. Айткан сайын жүрөгүмдү канатам. Экөө тең жок. Жерде жатат бир гана купкуу болгон кичинекей алакан. Кээде түшүп, мен санам. Көргөнүмдүн көбүн эске саламын. Согуш десе көз алдыма тартылат. Ошондогу алакан баланын. Согуш десе көз алдыма тартылат. Ошондогу алакан баланын. Амандык кат. Андагы таластын салкын, атыр жуттуу абасында жашап жаткан жалгызым апа, амансың ба?
кандуу талада кансырап бир таштын түбүнө отуруп алып, сага деген, мекенге деген, үй бүлөмө деген сагынычтуу катымды жазып олтурган кезим апа. Айылычы тынчпа? Кан майданында жүргөн эр азаматтардан кабар келип жатабы? Өзүң оорубай, сак жүрөсүңбү апа? Кызыма, жубайыма көз салып коюп жатасызбы? Апа, билесиңби? Мен силерди абдан сагындым. Кичине төгөтсем эле мекенимдин алтын топурагын, сенин мага деп жапкан ысык нандарың эсимден кетпей түш көрчү болдум, апа. Айылымдын кучагы чоң тоголорун, шаркырап аккан тунук суусун чоң апалар жасап берген курутту чөнтөгүмө салып алып, ачык асманды карап, ата журтумдун көк шиберинде жаткан күндөрүмдү абдан сагындым. Билесиңби? Азыр бул жерде деле андай кооз жерлер көп. Бирок бул кооз жерлер мекенде өлгөн эр азаматтардын каны менен боелуп, энелерибиздин каргышына айланып, көз жашка чөгүп калган эң кайдыгер жер, эң мукачы душмандар, апа. Замбиректердин үнү жан дүйнөмдү эзип, туйлатып, жердештеринин кусаат болгон көздөрү, жаракат алып, бакырган үндөрү жүрөгүмдү жаралап, кейитип, жүрөгүмдү эзип, кыйналып барам, апа. Жан дүйнөм ооруп жатат. Заманыбыз ушул турбайбы? Кыргыз уулу болгондон кийин, жигит болгондон кийин мекенди коргоо үчүн төрөлүп, коргоо үчүн эле турбайбызбы, апа? Сен менден камсанабы, макулбу? Жакында согуш бүтсө, жеңиш менен жаныңа, алдыңа барам, апа. Мен сени жакшы көрөм, апа. Өзүңдү жакшы кара, макулбу? Сенин жалгыз жоокер уулуң Сабыр уулу Исхактан 1943-жыл түнкү саат 12 Саратов шаары, апа. Үмөталиев Турсункул чоң ата 1913-жылы Каракулжа районуна караштуу Тоготой айылында туулган. Ата-энесинен эрте ажырап, бир туугандарынан токто эжеси гана калган. Тагдырдын бул сыноосу, турмуш шарттын татаалдыгы Турсункул чоң атаны 4 жылдык билим менен чектөөгө аргасыз кылган. Көпчүлүктүн арасында билинбей калбастан сүйүктүү эл менен биргеликте айылдын жашоосун оңдоого жигердүү аракет жасаган. Алардын бири катары 30 адыр каналын казуусун мисалга келтирсек болот. 1942-жылы Улуу Ата мекендик согуш күч алып турган мезгилде аскерге чакырылып, аз гана убакыт аскердик машыгууда болуп, Ростов шаарындагы айыгышкан кармашта оң колунан ажырап, аскер комиссариатынын чечиминин негизинде туулган айылына кайтып келет. Турсункул чоң ата согуштагы 2 топтогу майып экендигине карабай, айыл чарбаны калыбына келтирүү, экономиканы көтөрүүгө чоң салым кошкон. Аталган колхоздо бригадир, жылкы жана кой фирмасынын башчысы болуп көп жылдар бою эмгектенген. Пенсияга чыккандан кийин да совхоздогу 4 гектар жерге алма бак өстүрүп, ал жерден мол түшүм жыйнап, мамлекеттик планды ашыгы менен аткарууга жетишкен. Жылкы фирманын башчысы болуп турган мезгилде колхоздун жылкыларын асылдандыруу максатында чүйгө чейин барып, жылкыларды алып келип өстүргөн, саяпкерчилик өнөрү да мыкты болгон. Турсункул чоң ата 1990-жылы 21-июнда дүйнөдөн кайткан. Анын жасаган эмгектерин баалап, Тоготой Каракулжа жолундагы Базар арык каналындагы салынган көпүрөгө Турсункул атанын эскерүү чечимин кабыл алышкан. Батыр эне Үмөталиева Анипа жубайы экөө 9 уул
3 кызды тарбиялап өстүрүшкөн. Айылыбыздын жалгыз ардагери Токтобай ага менен кыскача маек. Саламатсызбы, ден соолугуңуз жакшыбы? Келе жаткан байрамыңыз менен куттуктайбыз. Согушка аттанганыңызда алгач канча жашта элеңиз? Мен soğuşa atlanganımda 15'ten 16 yaşa geçen oğlum. Narmatov degen oblastda bir çoğun kişi var idi. Uşu kişi uyga geleysem uşu Kulşap'ta karmak alıp aksakal adamlar beni koşalı aydap beni soğuşa vargan. Ya Davasa degen bir oğuz var eken. Qarıp kalgan eken beçara bir gözü kör eken. Oşunun arabası var eken. Arabasından balağını ben oyladım. Tegirçeği, maşinanın tegirçeği salvattır degen. Yegin tegirçeği var hele. Oşa kişi gereder saldattı, taşı atkan eken. Oşa kulgul. Oşanın orduna benim mesleğim alpar, Oşanın orduna araba kaçmadı. Bir balnesadan ikinci balnesaya taşıdım. Bir ay taşıdım. Baya kestire Oşan'a gazetesi varsam tırdı durup, diyor ki ben araba kanacağım. Şimdi Oşan kıykırgandan geldiğinde kıykırgata tefsiratın seslerden. Jengde Sovetler Soyuzu jengde Germaniya. İşte ben de koç abi böyle şeyde. Soldatlar boşa. Ben de 4 dağım gitip geliyor. Boşlardan gelip aldım. Anamda gündü gördüm ailelerine kızım. Gelip anam Kuşap'a gelip 7 günden keyin bir tüzesinden çok soldatga qaytgan eken uşuğa koştum beni. Boşatıp. Oşun o kişi Callavat'ta Suzak degen yerden eken. Aytalgan. Benim görgümü gördü görmedi. Falan. Açkalıktan azabını tattım. Şu soğuktan azabını tattım. Gömürde işte atamın oğlu demişti. Atam gelince temsil etmiştim. O soğuktan armiyadan geliyor almam. Gelgenden keyin 21 yaşımdan kayda armiyaga vardım. Sulujbağa. O şol vaqtda 3 yılda Sulujbağa, 3 yıl Sulujbağa oldu bu kayda. Rahmet benim işim boluptu. Bana bir iki tane kağıt verdiler. Onu o şol Callavat'ta nima algan. Oşa kişide gittik. Рахмат бар болуңуз, сизге тазим. Өмүрүңүз узун, ден соолугуңуз бекем болсун. Rahmet aylanay. Bana oşa 91'e çıkan baybeçe ol. Oğuldan hürmet gör. Kızdan hizmet gör. Baktılı ol. Kaya düşen tınçlar. Nevire çevire kıvıra görgen baktılı baybeçe ol. Ömür sana bırakıver. Amin.